Бир ирмем. Башында мага бир ирмем, бул көздүн бир жумулуп ачылышы эле. Бара бара мүнөт, саат, анан күн, анан апта бир ирмем сезиле баштады. Мурда жума күндү ишемби, дүйшөмбүнү күндү шейшемби уласа, азыр жумадан кийин кайра эле жума, дүйшөмбүдөн соң эле кайра эле дүйшөмбү. Бул да эчтеме эмес. Кызыгы, 40тын кырынан ашкан соң айың менен жылың деле көз ирмем көрүнүп калат экен. Убакыттын берекеси кеттиби же басыгы чуркоосу тездедиби, жообу акыл алкагына сыйбайт. Өлүмдөн кийин жашоо бары шексиз, а бирок бир акыл менен айткандай, өлүмгө чейинки жашоо бар же жогу чындап олуттуу суроого айланды мен үчүн. Туулабыз, жараткан кубат, саламаттык берсе турабыз, жөрмөлөйбүз, кыбырайбыз, жылабыз, сызабыз, оболойбуз. Аягында келип жай алып жатарыбыз жердин алды экен. Жазданарыбыз жана жамынарыбыз топурак экен. Муну жаздым дагы, интернет жок болгондуктан окуп берейин деп туруп аялыма жөнөтүп койдум. Аялым эмне деп ойлоду билбейм, бир убакта жооп келди: «Туура», — деген.